Ассалому алейкум, кыргыз элим, кайрымдуу, боорукер, берешен мусулман бир туугандар! Биз азыркы учурда «Мекенчил жаштар канаты» кайрымдуулук уюму, Жети Дубанын жаштарынан түптөлгөн уюмбуз. Азыркы учурда ушул кичинекей наристебиз Алихан инибизге зыярат кылганы келдик жамаатыбыз менен. Калган чоо жайын ичкериден көрө аласыздар. Ассалому алейкум, кайрымдуу, боорукер мусулмандар, бир туугандар! Ушул наристеге дуба кылып коюңуздар, мүмкүн болушунча жардам колун сунганына аракет кылыңыздар. Ушул баланын диагнозун толук билели, апасына сөз берип коелу. Саламатсыздарбы, мусулмандар! Менин балам төрөлгөндө рожденный гастрорашиз жана артрогриппоз диагноздор боюнча төрөлгөн. Балам учурда азыркы Москвада шаарында лечение алып жатабыз. Колдоруна жана ичегилерине операциясына кайрымдуу элдерден жардам сурайбыз. Менин деле балам башка балдардай болуп эле өз колдору менен тамак жешин тилейм Кудайдан. Ассалому алейкум, мамон мусулман, боорукер, кайрымдуу мусулман бир туугандар! Жалпылап көтөргөн жүк жеңил болот, көп түкүрсө көл болот демекчи. Келиңиздер, ушул наристебиздин, бөбөгүбүздүн жакшы болуп кетишине себепкер болуп, колубуздан келишинче жардам колубузду суналык. Аллахым буйругандай, бул жашоону соопчулук, ихсан, кайрымдуулук кылып, кайрымдуулук жолдору менен ушул балабызга жардам колубузду суналык. Аллахым берген даласына шыпасын кошо берсин. Иншаллах, ушул балабыз жакшы болуп, эл катары элдин балдарындай чуркап ойноп жүрсүн, иншаллах. Ассалому алейкум, мамун мусулман бир туугандар, мээримдүү, боорукер, берешен инсандар! Биз «Мекенчил жаштар канаты» кайрымдуулук уюму, Жети Дубанын жаштарынан түптөлгөн уюмбуз. Өзүңүздөр көргөндөй, ушул кичинекей наристебиз Алихан жакынкы арада операция болгону жатат. Келиңиздер, кайрымдуу кыргыз элим, кайдыгер карабастан, колуңуздардан келишинче ихсан садака кылып, ушул бөбөктөрүбүз жакшы болуп кетүүсүнө аз да болсо өз салымыңыздарды кошуп калыңыздар. Биз «Мекенчил жаштар канаты» кайрымдуулук уюму куру кол келбестен, ушул кичине элдин аманатын ала келгенбиз. Ушул эжеге тапшырып койсок. Эжеке, кыжаалат болбоңуз, буюрса, Алихан жакшы болот. Кыргыз элим кайдыгер карабастан, буюрса, жардамын берет деген үмүттөбүз. Төмөндөгү экранда Алихандын апасынын карта номерлери, Сбербанк карта жана байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Ошол номерге байланышып жана карта номерине акча которсоңуздар болот. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Азыр.